кийинки нерсе бул жакта жетишкендиктер жана катышуу. Ушул жалпы бөлүмдүн ичинде жалпыланган маалыматтар бөлүгү бар. Ал жерде негизи Ош-1 формасы бул мектептер толтура турган стат отчет, 85К бул бала бакчалар толтура турган отчеттор. Эгерде сиздер толтура элек болсоңуздар, быйылкы жылкыныкын 2020-21 окуу жылдыкын анда толтурасыздар. Эгерде толтурган болсоңуздар, анда тийбейсиз. Андан кийин форма 2НК, 3НК дегендер бар. Алар сиздерге тиешелүү эмес, сиздер аларга тийбейсиздер. Андан соң жетишкендиктер жана катышуу болот. Бала бакчалар жетишкендиктер бөлүмүн толтурбайт. Сиздерде жок бул боюнча маалымат. Сиздер катышууну гана толтурасыздар. Азыр ошол себептен мектептерге айта кетемин, жетишкендиктерге киресиз. Жетишкендиктер киргенде негизи 1-2 чейрек буга чейин толтургансыздар. Эгерде 1 полугодие деп турган болсо, аны сиз мынакей оң тарабына келгенде редактировать кнопкасын басасыз. Полугодие дегенде сиз 1-2 чейрекке керектүүсүнө өзгөртүп коесуздар. Мисалы, мынакей 2 чейрекке өзгөртөмүн, бардык маалыматты сиздер окуу бөлүм башчысынан негизи аласыздар, бул жака киргизип коесуздар. ОРТ боюнча, Олимпиада боюнча бардык маалыматты сиздер мурункудан алып эле жазып коесуз. Мисалы, сиз 1 чейрекке жазган болсоңуз, ошону бул жака кайталап коюшуңуздар керек. Туура болот ошол учурда. Сактоону басасыз. Андан соң, мисалы 1-2 чейректер оңдолду, полугодие болбойт сиздерде, сиздер чейрек менен гана тапшырасыздар бардык отчетторду. Ошол себептен бул жер катары менен 1-2, 3 чейрек болуп туруш керек. Азыр 3 чейрек бүттү, ошол себептен плюс аркылуу 3 чейректин маалыматын жазып кетесиз. Окуу жылы 2020-21 мезгили 3 чейректе бул жерге белгилеп кетесиздер. Бул жерге сиздики чыгат 3 чейрек деп. Окуган, жакшы окугандардын отличник, ударник, анан кийин троечник дегендердин бардыгын сиздер процентин чыгарасыздар. Мисалы, көптөр эле бул жерге жазышып атат, 99дан ашпай жатат, эмнеге ката болуп жатат деп. Сиздер санын эмес, сиз процентин аласыздар. Мисалы, сиздерде 2, анан 4 класс аралыгында окугандардын саны 100 болсо, анын мисалы 20 эле отличник болсо, ошонун процентин чыгарып бул жака жазып коесуздар. Сан эмес, процентин. ОРТ жыйынтыктарын сиз карайсыз, орточо баллды жазышыңыздар керек. Ар бир предмет боюнча, основной предмет боюнча жазып кетесиздер. Олимпиада боюнча акыркы 3 жылдыкын жазасыз. Бул районный, городской, областной, анан кийин мамлекет негизи жалпы өлкө боюнча дагы результатты бул жака жазышыңыздар керек жыйынтыктардан. Санын жазасыз. Канча адам катышкан, канча окуучу 1, 2, 3 место алган, ошолор боюнча маалымат бере кетесиздер. Мурунку чейректерге жазган болсоңуз, ошонун бардыгын бул жака көчүрүп жазып коесуз. Азыркы учурда жалпы ачык маалыматтарда бир гана мисалы 3 чейректики чыгып атат, 2, анан 1 чейректердики чыкпай жатат. Бирок азыркы ушул күндөрү биз настройка кылып жатат биздин адистер. 1, 2, 3 чейрек бардыгы чыга баштайт. Ошол себептен сиздердики 1, 2, 3 чейрек катары менен жазылган эмес болсо, анда сиздердики 0 болуп калат. Ошол себептен сиздер бардыгына көңүл буруп, 3 чейректин тең маалыматтарын жазып киргизиңиздер. Полугодие, жарым жылдык болбосун, сиздердики чейрек. Андан соң сиздер катышууга өтөсүздөр. Катышуу дагы сиздердики 3 чейрекке катарынан чыгыш керек. Азыр мынакей 1, 2 чейрек жазылган, 3 чейректи плюс аркылуу кошосуздар. 2020-21 окуу жылы болот. Мезгили болсо 3 чейректи тандайсыздар. Орточо катышуунун проценти, кайталанган жылга калгандардын проценти, окуудан чыгарылгандардын проценти бул отчисление болуп кеткендер. Анан 25 күндөн ашык окуу күндөрүн калтыргандардын проценти болот. Ушуларды сиз ар бир чейрекке өзүнчө жазгандан кийин сактоону басасыздар. Ошондой эле катышуу боюнча дагы сиздердики жакынкы убакта ачык маалыматтар сайтында 3 чейректики катарынан чыга баштайт. Азыр бир эле чейректики чыгып атат, мындан соң 3 чейректики чыга баштайт. Ошол себептен сиздердики катышуу жок болсо, анда 0 болуп калат. Бул туура эмес. Бул өтө маанилүү маалыматтар. Эгерде сиздердин мисалы жакынкы учурларда аккредитация процесси жүрүп жатса, сиздердики ИСОдо 0 чыгып жатса, анда аккредитациядан өтпөй калышыңыздар мүмкүн. Ошол себептен азыр убакытыңыз бар болгондо бардыгын текшерип, толуктап коюңуздар. Эгерде кандайдыр бир ушул жерде кыйынчылыктар болуп жатса, кандайдыр бир ката болуп жатса, сиздер сүрөткө тартып, группага жөнөтөсүз. Биз ал сүрөт боюнча бардыгын текшерип, сиздерге жардам беребиз. Азыр мен мектептер боюнча айта кеттим, келиңиз бала бакчалар боюнча айта кетейин. Кайрадан кайталайын, бала бакчалар, сиздер форма 85Кны толтурасыздар. Бул сиздер ар бир жылы тапшыра турган стат отчетко бере турган маалыматты плюс аркылуу сиздер киргизип коесуздар бул жака бардыгын. Акырында бул жерде кезекте деген
графа бар. Бул мисалы азыркы учурда сиздерде документтер боюнча канча бала кезекте турат, санын жазышыңыздар керек. Ошол санын жазганда бул маалыматтагы ачык маалыматтарга чыгып калат. Ошол нерсеге көңүл буруңуздар. Эгерде 85 гана толтурбасаңыздар, анда ачык маалыматка дагы кезекте турган балдардын саны чыкпай калат. Сөзсүз түрдө толтурушуңуздар керек. Сактоону басасыз. Андан соң сиздер бул жалпыланган маалыматтардын ичинде жетишкендиктерди толтурбайсыздар. 2 НК, 3 НК, ОШ1 сиздерге тиешелүү эмес. Бир гана катышууну толтурасыздар. Мисалы көптөр эле азыр айтып жатат, бизде мисалы көп убакыттан бери биз офлайн иштебей калганбыз, онлайн иштедик. Ошол себептен биз катышууну кантип толтурабыз деп. Сиздер биринчи полугодия менен жазып коюңуздар, биринчи жарым жылдык менен. Анткени сиздерде чейрек менен жок маалымат. Плюс аркылуу толтурасыз. Мезгилин биринчи полугодия дейсиз, анан орточо катышуу бардыгын жазып кое бересиздер. Мисалы сиздер онлайн түрүндө иштесеңиздер дагы WhatsApp'тан же башка бир платформадан балдарга тапшырма берип жаттыңыздар. Мисалы бул видео караңыздар, бул сүрөттү тартыңыздар, ата-энеси менен байланышта турдуңуздар. Эгерде анда да жок болсо, анда 0 деп жазыңыздар. Бул дагы туура маалымат 0 деген. Анткени үчүн сиздерде негизи келбеди, катышпады, эч ким ошол сиздер айткан тапшырманы аткарбады деген нерсе болот. Ошол себептен сиздерде эч кандай байланыш жок болсо, плюс аркылуу бул жерге биринчи полугодия деп туруп 0 менен жазып коесуздар. Бала бакчаларга тиешелүү маалыматты азыр айта кеттим. Мектептер болсо сөзсүз түрдө сиздердеки статистика бар. Катышуу боюнча ар бирин сиз белгилегенсиздер. Ар бири боюнча жетишкендиктер бар. Ударник, троечник, отличник деп сиздер чыгаргансыздар. Ошол себептен сиздер бардыгын толук аткарасыздар.